Индия мамлекетинде дарыланып жаткан кичинекей Байкан эсиңиздердеби? Ага Индия мамлекетинде ийгиликтүү операция жасалып, ал жакынкы күндөрү мекенине кайткан жатат. Аталган өлкөдө Байканга жүнүн алмаштыруу операциясы ийгиликтүү жасалган. Ага байкеси Али донор болгон. Ал эми бул видеодо толук түрдө айыгып чыккан кичинекей Байкан аны дарылоого катышкан дарыгерлерге, медайымдарга ата энеси камдаган белектерин берип жатат. खुशी मिले या गम, अंधेरी रात। Байхан ага операция жасаган доктурду дагы кубандырып, дал ушундай таттууларды белек кылды. Кичинекей Байхан дарыгерлер менен анын ата энесине котормочу болгон Мунир байкесин дагы унуткан жок. Ага атайын Кыргызстандан алып келген белегин берип, ошентип ооруканадан дарыгерлер менен коштошуп чыгып кетти. Ошентип, индиялык дарыгерлер Кыргызстандан келген кичинекей бейтабын жылмаюу менен мекенине узатышты. Буюрса, саналуу сааттардан кийин кичинекей Байхан Кыргызстанга келип конот. Жардам сборунун жааматы Байханга мындан нары ачык жол каалап, Кыргызстандын чыгаан жигити болушун каалайт. या गम, बदलेंगे ना हम। Урматтуу кыргыз эли, мына биз бүгүн, Кудай буюрса, элден, больницадан чыгып атабыз. Кудай буюрса, бүгүн Кыргызстанга жөнөйбүз. Баарыңыздарга рахмат, баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа, балам жакшы болуп, Алланын буйругу менен Кыргызстанга кетип атабыз. Баарыңыздарга рахмат, достор. Мынакей, Даниэл фондуна, Жаныбек байкеге, Талайга, Мунирге, баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Кудайга шүгүр, балам жакшы.